Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте айтат: бир зынакор аял болгон экен Бани Исраилде. Ошол зынакор аял ушундай күн ысыкта эшикте баратса, аябай чаңкап чаңкаган экен. Чаңкап туруп, өзү ошо кудукка түшүп, суу ичип караса, ит турат. Ит дагы ушунчалык чаңкагандыктан, тилин чыгарып, топурак жалап калган экен. Ай, мага жеткен чаңкаган буга дагы жеткен турбайбы деп, баягы өзүнүн галошун чечип, жоолугун байлап, кудуктан суу алып, ошо итке суу берген экен. Итке суу берген экен, иттин чаңкоосун кетирип. Алла Таалага ушу кылган амалы жагып, жараткан Алла Таала күнөөсүн кечирип, бейишке киргизген экен. Эми сиз айтыңызчы, адамга биз суу берсек, канча сооп болот? Итке сооп, итке суу берип, бейишке кирген аялды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат. Адамдарга суу берген, хадисте келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: суу бар жерде суу берсең, бир кул азат кылгандын сообун аласың. Суу жок жерде суу берсең, өлгөн адамды тирилткендей сооп аласың дейт. Бул жерде кандай деген? Ал эми тамак берүү болсо, машаалла, исламдын баалуулуктары, пайгамбарыбыздын сыпаттары, баардык пайгамбарлардын сыпаттары.